Эми үйдөгү тарбия тартибин айтып берсеңиз, ата кандай болуш керек, эне кандай болуш керек, эркек бала, кыз балага кандай тарбия бериш керек ки, келечекте ал чоңойгондо кайра бакубат үй бүлө, мындай ушундай бакубат үй бүлө, балдары да бакубат үй бүлө, ушундай бакубатчылык үй бүлө болуп, мындай кенен бакубат үй бүлө, бир өлкө бакубат болуп калса, тартибин жиликтеп берсеңиз тарбия. Албетте, эми өзүбүз ошого аракет кылып атабыз. Эми өзүбүз кылган нерсени мүмкүн болушунча айтабыз, анан кыла албаган нерсени чынында эле айтыш кыйын, мындай кыл депчи. Бүгүнкү эми биз деле орто жаш болуп калдык. Эми чынында эле ата болуш үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды караш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул бизге үлгү. Биринчи кезекте үлгү. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып атат, силер үй бүлөңөргө жакшы мамиле кылгыла. Үй бүлөсүнө эң жакшы мамиле кылган мына менмин деп атат. Айша энебизден суралып атат, пайгамбарыбыздын кулук мүнөзү кандай эле десе, пайгамбарыбыз тирүү Куран эле деп атат да. Кайра эле пайгамбарыбызды Куранга такап атат да. Пайгамбарыбыз өз алдынча эле пайгамбар болуп калган жок. Албетте, пайгамбарыбыз өз алдынча эле мен мындай кылайын, мындай кылайын деген жок. Балким пайгамбарыбызды эмне менен этабы менен, кезеги менен Аллах Хасанда өзү тарбиялап, энди мындай кыл, энди мындай кыл, сен мындай кылып койдуң, эми мындай кыл деп эскертүү берип турду да. Ооба, пайгамбарыбыз деле бизге окшогон инсан эле. Эми караңыз, ошол динге чакырып аткан учурда, пайгамбарыбыз дагы инсан жакшы ниет кылды. Эгер мына чоң иште иштегендерди, чоң окуу жайда сабак бергендерди, деги эле колунда бар байларды динге алып келип алатган болсом, буларды көрүп көптөгөн адамдар келет. Деп пайгамбарыбыз ошол Курайш урууларынын эң сөзү өтүмдүү, чоң байлыгы бар, колунда бар, деги эле сабаттуу адамдарын топтоп ошолорду динге чакырып жакшы сөз айтып атканда, Умму Мактум деген сахаба келип калды. Анын эки көзү сокур эле. Ошол пайгамбарыбызга де Алланын элчиси, мага дагы үйрөтүңүз, Алла берген нерсени айтыңыз. Көз сокур да. Ал кимдер менен отурат билбейт. Ошентип сүйлөп аткан учурда пайгамбарыбызга дагы инсан ой келди, инсандык. Азыр макул деп эле буга карасам, бул пайгамбарды бүт ушуга окшогон сокурлар, колунда жоктор, кедейлер ээрчийт экен деп маналар карабай коет деген ойдо ага көңүл бурбай пайгамбарыбыз ошолорго даватын бере берди эле. Аллах Таала Курандагы Абаса деген сүрөнү түшүрүп койду да. Абаса ва тавалла ан жаахул агма. Садакаллаху азим. Не кылды? Ал пайгамбар не кылып атат? Ал кишиге Аллах Таала пайгамбарды ушунчалык дос туткан, достун доска кылган мамилеси. Пайгамбарыбызга айтып атат, бирок үчүнчү адамды айткансыңар айтып атат. Пайгамбарыбызга ага көзү сокур киши келгенде көңүл бурбай кабагын салып койду. Сен андай кылба дейт. Ага үчүнчү адам айтканда айтып атат, ага көзү сокур адам келди эле, көңүл бурбады дагы кабагын салып койду. Келла, сен андай кылба деп койду да. Хикмат. Саңа келди эле, сен ошенттиң деген жок. Ага келди эле. Сөз кайга кеткен билди да, сөз эсин табат дейт го. Атылган ок эмне деди? Кетти. Эсин тапты. Бирок Аллах Субхана Таала ушунчалык деңгээлде тарбияны үйрөтүп атат. Доска кылган мамилеси, хикматы ага келди эле, ал ушинтип койду, эми сен андай кылба деп койду да. Пайгамбарыбыз не кылды? Акыйкатты мойнуна алып туруп, кийин Умму Мактум келгенде чапанын чечип, кел. Аллах Таала сенин себебиңден мени жемеге татыктуу кылды. Мага эскертүү берди деп ошого коет эле да. Демек пайгамбарыбызды да Аллах Хасанда тарбиялады. Эми пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи үй бүлөсүнө эң жакшы мамиле кылган пайгамбарыбыз болду. Пайгамбарыбыз бар бир хадисте айтат, силердин араңарда эң жакшыңар үй бүлөсүнө силер эмне дейт? Иманы толугуңар үй бүлөсүнө жакшы мамиле кылганыңар деди. Демек үй бүлөгө жакшы мамиле кылыш үчүн дагы иман керек экен да. Иман керек экен, урматтуу тууган. Эми жакшы ата болуш үчүн албетте ал имандуу болуш керек. Жакшы ата болуш үчүн ал аялынын дагы, балдарынын дагы өзүнүн укугуну өзүнүн ордуна коюш керек. Мен эркекмин, мен айтканым болот, мындай болот дей бербей, жок, акыйкатпы, аялдын дагы айтканы кылынат. Акыйкат сөз айтылган болсо, аялың ары турсун, керек болсо кул, керек болсо душманың акыйкатты айтса дагы, акыйкат экен деп моюнга алынат да. Ошон үчүн ар бир ата канча эркек болсо дагы, канча сөзүмдү өтүп эл башкарган болсо дагы, аялы акыйкатты айтып атабы,
туура айтасың, менден кемчилик кетти, болду манандай кылайын деп, ал акыйкатты мойнуна ала турган болсо, анан чыны ката болот. Акыйкатты мойнунга албаса, сен катын сүйлөй бересиң, апаң айта берет, мындай кыл, мен айтканым болот. Жок, анда үй бүлө тарбиядан чыкты. Үй бүлө тартиптен чыкты. Ошол эле учурда эми апа, албетте эркек, я Алла, бир адам эч качан эл болбойт, бир тамчы эч качан сел болбойт. Эркекти эркек кылган аял киши. Ата энебизде мурда мындай эркиндик болбогондуктан ата энебиз Куран, хадисти жакшы түшүндү, бирок айта албады. Кысымчылык болгондуктан. Ошондон макал лакап менен эле жеткирип койду бизгечи. Эркекти эркек кылган аял киши деди. Эркек канча эркек болгон менен муну эркек кыла турган, мунун сөзүн өтүмдүү кыла турган, чыныгы ата кылып балдарга тарбия, эмне кылып балдарга чыныгы ата кылып көрсөтө турган бул эне да. Бул аял киши. Мен ар дайым айтып келем, эркек канча такыба болсун, эркек канча илимдүү болсун, эркек канча сөз өтүмдүү болсун, бирок үйгө дин алып кире албайт. Үйгө тарбияны алып кире албайт эркек. Үйгө тарбияны дегеле бардык нерсени алып кире турган аял киши да. Аял киши. Караңыз, сиз эркексиз. Азыр эмне дейлик? Бизде эмне сезон болуп атат? Кышкасы күз келди, жыйын терин сезон болуп атат, Жыйын терин. Чөп кымбаттады деп атат. Боптур, чөптү жыйыш үчүн айры, бешилик. Йосум айры, ошону алып келдиңиз. Не кылабыз? Престерди жыябыз, чөп кымбаттап атат, мал келди караганга жакшы болот. Жактыбы? Жакты. Аялыңызга көрсөттүңүз. Жаңы, сабы деле узун, буягы жалтылдайт демеле. Алып кел, мына үйгө алып келип шкафтын ичиге салып кой десеңиз, салдырабы? Айрыны шкафтын ичиге кое аласызбы? Жок да, эскалатыңа барып кой дейт. Сен эркексиң, кызыктырбайт. Боптур, кетмен. Жер чапкан. Чукулдук. Кыскасы кайсы аспабыңыз болсо, алып келип үйгө алып келип аялыңызга берип шкафтын ичиге коюп койчу десеңиз койдурабы? Жок да, апар, эскалатыңа барып кой дейт да. Эми аялды караң, үйгө конак келип калды, пияз жетпейт экен, чурка пияз алып кел деди. Арзан стакан дейсиз муну, бокал дейсиз, ушундай келип калыптыр. Муну алың, өзбекти болгондар экен, алың, сатаман, кетаман деди. Боптур, алды, буну эмне кылат? Шкафтын ичиге кирип, пирамида болуп орун алат, сонун кылып пиялар тизип коет. Эркектен сурайт, мынаны алып келдим, тизип кое берем дебейт. Ал ошол замат эле үйгө кирди да. Ошондой эле чайнак алып келди, ал эмне кылат? Ысык чайы менен дастаркандын ортосунан орун алат да. Бул эркек мойнубузга алайлы дөңдө турган эле трактир. Анан неге алып келдиң, неге алып кирдиң үйгө дей албайт. Деши мүмкүн, бар, ысыгы чык, чайдан дамдап кел. Көбүрөөк салчы, жакшыраак чыксын дейт да. Аял алдыбы, бул үйгө кирди деген сөз. Үйгө тарбияны алып кире турган, үйгө адеп акылакты алып кире турган, эркекти эркек кылган бул аял киши. Ошондон айтам, кыздарыбыздын ар бирөөсү Куран хафиз болушу шарт эмес. Бир окуучаларды окуп бүтүш шарт эмес, бирок имандуу болушу шарт да. Имандуу болушу шарт. Имандуу болду, эми эркекти эркек кылган аял киши болду. Бул экөө эмне кылды? Төп келди бири-бирине. Экөө максаты бири келди. Энди балдарды тарбиялаш өтө жеңил болот. Эми балдарды караш дагы өтө жеңил болот. Апам айтты, апаң айткан болсо болду, ошону кылбайсың мына. Деп айта алат эркекчи. Атаң айтса, болду деп ошону кыла алат. Бүгүнкү күнү экөөнүн максаты башка-башка, балдарды дагы башка-башка тарбиялайт да. Кээ бир балдар атасы тарапта, кээ бири апасы тарапта. Балдарды бөлүп койгон. Неге? Биринде десе, апаң айта берет, мынандай эле кыласың. Балага тийишпе, сен керек болсо кызыңды карап ал. Деген үй бүлөлөрдү көрүп атабыз. Кызга тийишпе, сен керек болсо балаңды тарбияла. Кызды мен караймын. Эки жака бөлүп алган. Экөөңдөн чыккан, экөөңдүн балдарың. Качан экөөнүн максаты туура келе турган болсо, эми балдардын дагы тарбиясы түз болот, балдар дагы ошол үйдөн качпастан, ошол үйгө келиштин аракетин кылат. Бүгүнкү күнү экөөнүн максаты бир эмес, экөө тарбиясы башка-башка, максаты дагы башка-башка, ошон үчүн балдар үйдөн качып атат да. Канча бала үйгө баргысы келбейт. Неге? Азыр барсаң атам менен апам урушат, ал экөө бири-бирин мындай кылат. Ошондон эң негизгиси биз аялдарыбыз, биз кыздарыбыз динге көбүрөөк болот болсо, эркекти эркек кылып алат болсо, ошол эле учурда эркек акыйкатты мойнуга алса, мен эркекмин деп эле кыйкыра бербестен, макул деп акыйкатты мойнуга алып туруп, кел деп өзүнүн Куран китебини, бузан китебин карап, ошону балдарга айта турган болсо, эми балдары дагы ушул үйдөн тарбиялат, башкаларга дагы ошол нерсени айта алат.
Ошондуктан биз айтабыз, эң негизгиси албетте ата эне бүгүнкү күнү бирок я Алла, ушунчалык өкүнүчтө жашап атабыз. Мурда чынында эле аганы көрүп ине өскөн, эжени көрүп сиңди өскөн, мусулманды көрүп кафир өскөн да. Бүгүн өзүбүз динибизден алыстап калдык, тарбиябыздан чыгып калдык. Бирөө бир сөз айтса жетпейт, эки сөз ашыкча кылат, өзүбүз оозубузду толтуруп сүйлөйбүз, өзү эч кандай тарбиянын тыысы деле жок. Бирок ошолорду башкаргыбыз келет, бирок ошолорду биз сөзүдө өткөргүбүз келет. Андай эч качан болбойт. Ошондуктан ар бир өз моюнга алып туруп, мен оңолоюн деп, ар бир адам өзүнүн оңолуусунун фикирини көбүрөөк кыла турган болсо, балабызга деле, кызыбызга деле, көргөн адамга деле, ана сонун экен, качан жүрсө күлүп жүрөт, ана мындай экен, мындай мамиле кылыш өтө жеңил экен деген адамдар келе баштайт.